И как вы думаете, когда вообще на самом деле эти события получат свою независимую оценку? Ой, И случится ли когда-нибудь? Будем надеяться, что случится, но я боюсь, что нет. Андай болот деп үмүт кылабыз, бирок мен андай болушуна көп деле ишене бербейм. Анткени өтө эле кеч болуп калды. Албетте, мындан ары да анжандагы окуялар боюнча жаңы фактылар ачыла берет. Көбүрөөк билип калабыз. Бирок биз баары бир толук чындыкты билбейбиз. Мен чындыкты билгенге аракет кылдым. Ошентсе да мен да баарын толук билем деп айта албайм. Айрым нерселер, мисалы, канча адам өлгөнү тууралуу маалыматты эч качан уга албайбыз деп ойлойм. Мен канча адам өлгөнүн так билбейм. Анткени аянтка чыгып алып, өлүктөрдү эсептеп чыккан эмесмин да. Анжан окуялары бул символикалык окуя. Ал боюнча маселени биз, журналисттер, дайыма көтөрүп турушубуз керек. Анткени дүйнөнүн Өзбекстанга эле эмес, жалпы Борбор Азия регионуна карата мамилеси дагы аймактын өнүгүшү да ушуга жараша болот. И мы знаем, что после... Ошол анжан окуялардан кийин Өзбекстандагы адам укуктарын сынга алган үчүн расмий Ташкент америкалык аскерий базаны жапкан эле. Эми азыр Кыргызстан жетекчилиги да Манасаба базасын жаба турганын тууралуу билдиргенден кийин АКШ кайра эле бул жаатта Өзбекстан менен сүйлөшүүлөрдү өткөрүп жатканын билдирди. Ушул жагдайдан улам айрымдар муну АКШнын кош стандарттуу саясаты деп аташууда да. Сиз кандай деп ойлойсуз? Двойном стандарте. Это, конечно, двойной стандарт, но это типично для мира. Бул кош стандарттуулук чынында дүйнө үчүн бул кадырес эле көрүнүш. Эл аралык коомчулук үчүн Ооганстандагы кырдаал мунай баары бир адам укуктарына караганда маанилүүрөөк болуп келген. Конечно, всегда, к сожалению, это всегда будет важнее для международного сообщества, чем права человека. Элин, эгерде сиз Өзбек президенти Ислам Каримов менен жолугуп калсаңыз, ушундай мүмкүнчүлүк түзүлүп калса, андан эмнени сурамаксыз? Что бы вы задали ему? Ой. Или что бы вы сказали? Я хотела бы спросить, если он считает, что у него была правда, да, что он был прав. Эгерде Ислам Каримов менен көрүшүп калсам, мен андан эмне үчүн сиз ошол окуяларда демонстранттар жөнөкөй калк эмес, террористтер болгон деп эсептесеңиз, анда ал окуя боюнча бүт маалыматты жаап жашырганга аракет кылдыңыз деп сурамакмын. Ал бүт маалымат булактарын, Орусия радио каналдарын жапты, интернет сайттарды жапты, журналисттерди аймакка киргизбей койду. Эгер ал өзүнүн туура иш кылганына ишенсе, анда эмне үчүн жашырганга аракет кылды? Эгер ал өзүнө ишенгенде дүйнө бул боюнча өзүнүн көз карандысыз баасын бериш үчүн шарт түзмөк. Мында эң эле өкүнүчтүүсү Каримов келтирген аргументтерге батыш дүйнөсү ишенип калгандыгында болду. Демонстранттарда курал болгон деген эле Каримов. Чынында эле мен жергиликтүү калк менен интервьюларды даярдаганда демонстранттарда 100 киши курал менен болгону ырасташкан. Бирок бул факт өкмөт өзүнүн элине каршы ок чыгарышына жол бербейт. А батыш дүйнөсү дал ушул факттан кийин өзүн жоготуп койду. Батыш Өзбекстандагы ички кырдаалды туура түшүнбөгөндүктөн, балким чын эле бул жакта радикал исламчылар чыккан окшойт деп калды. Мисалы, Швецияда да окумуштуулардын тобу Каримовдун айтканын туура деп чыгышкан. Жалгыз гана мен муну туура эмес экенин айттым. Менимче дүйнөнүн көпчүлүк мамлекеттеринде бул чынында эмне окуя болгонун талкуулашкан болсо керек. И был даже спор в Швеции, и во многих странах, я думаю, и в многих правительствах мира. Элин, сиз бул жолу Өзбекстанга да барасызбы? Нет. Боитесь? Во-первых, я тут по другой работе. Жок, мен бул ирет башка максат менен Орто Азияга келгем. Сида Корун журналы Кыргызстандагы саясий экономикалык кырдаал тууралуу көлөмдүү макала жазыш үчүн мени Бишкекке жиберген. Азыр ошонун үстүндө иштеп жатам. 2005-жылдагы кырдаал менен азыркы абалды салыштыра келсек, менимче азыр Кыргызстанда адамдар өлкөдө саясатта кандайдыр бир өзгөрүүлөрдү жасай аларына ишенбей калышкандай. Айрым кыргызстандыктар өз мекенде жумушка орношооруна ишене алышпайт. Жалпысынан алганда келечекке ишеним жоголгонун байкадым. Мунун баары өкүнтөт. Бирок ошентсе да кыргыз эли ар кандай оор кырдаалдарда да бактылуу жашай алганды билген эл. Менимче кыргыздар оор кырдаалдардан шведтерге караганда оңоюраак чыга алышат. Я думаю, что киргизы очень умеют найти выходы из ситуации, и каждый человек тут очень хорошо умеет выжить. И поэтому я думаю, что вы справитесь, и лучше, чем шведы справились бы в такой ситуации. Спасибо. Спасибо вам большое за интервью. Спасибо. Спасибо вам также.